элдин атынан бүгүнкү аракетте конституциянын ә, биринчи беренесинде эле ә, айдан ачык қай жазылып турат кыргыз республикасынын элинин атынан кыргыз республикасынын президенти кыргыз республикасынын жогорку кеңеши гана чыгууга укуктуу деп турат көрдүңүзбү бі? ошондуктан анан элдин атынан деп мен жана дагы айтпадымбы азыр кийинки учурларда кээ бир мен жана курултай менен да бир топ жерге барып калдым карасаң ушо элдин атынан деп эле кандай десем эми мындай элди ортого салып барбай туруп мындай бир дежурный адамдар пайда болду да элдин атынан да, эле алып жамандап мұны жамандап эле баягы билип негізі эле мындай укуктук айта бере адамдар болды. элдин атынан емес. ошол айылдық кеңештің деңгээлинде да айыл өкмөт деген бар айылдық кеңештің депутаттары деген бар андан райондық деген бар анан облыстағы биліктің өкүлдөрү бар мына ошолорго билдириш керек да антпей эле ошо барган жердин эле элдин атынан деп чыгып алып жанагы мурда айтып коюп атты эле ә, тиги эл ә, бузарлар депчи ой жасалып аткан ишти да кичине көрбөйлүбү бири бирибизге жылуу сөзүбүздү ә, айтып жасалып аткан ишти көрүп мындай мактоого татыктуусун айтып начары болсо аны дагы айтканга жарасак туура сөзүбүздү айтсак жакшы болотго деген ойдомун да ошондуктан бүгүнкү бийлик өкүлдөрүн айрыкча жогорку кеңештин депутаттарын мен чакырып кетер элем да урматтуу жогорку кеңештин депутаттары мындай өзүңүздөрдү ушунчалык деңгээлде баягы кандай десем тиги баардыгын Біз чечебиз деген болбойт сиздерге дағы тийиштүү деңгээлде конституция менен берилген укук бар Ең башкысы сіздер мыйзам чығырастар, анан чыгарган мыйзамды көзөмөлдөйсүздөр анан кийинки учурларда дағы ушул акыркы 10 жылда кичине өзгөрүп кеттик бир топ нерсечи